Мындай кооператив деген түшүнүк баягы биз советтик коомдо жашап турбадыкпы, ошол кезде эле бар болчу да. Ошондо советтик кооперация түзүлгөн. Анын көбүнчө жана керек жарак кооперативдери деп аталчу. Дагы керек жарак кооперативдерине айыл чарба кооперативдери товарын өндүрүп берчү, алар сатып берчү. Элдиге керектүү товарлар менен камсыз кылып турган чоң система бар болчу да. Андан кийин союз урады. Союз урагандан кийин, бул 90-жылдардан кийинкиге туш келет тарыхы. Андан кийин мына 99-жылдан баштап финансовый кооперативдер пайда болду. Аны кредиттик союз деген ат менен таанымал кыргызга. Ал жерде мындай долбоор катары келип, алардын техникалык жардамдарын кантип уюштуруш керек, мыйзамы кандай болот, кандай жүрүш керек деген жагын ГТЦ эл аралык уюму каржылады. Дагы финансы жагын АБР деген эл аралык уюм биздин Минфин аркылуу каржылап, бүгүнкү күнгө чейин каржылап келет. Бул финансылык кооперативдер, алардын мыйзамы бар, алар Нацбанкта надзордо турат да, көзөмөлдө турушат. Бул ушу менен бүтөт. 99, 2000-жылы башталып бүткөнү кандай, уланып келатат да. Ал эми айыл чарба кооперативдеринин башталышы, жаңы модельдеги башталышы, бул 2003-жылдан 2007-жылга чейинки дагы эле ошо ГТЦ эл аралык уюмунда иштелген долбоорго таандык да. Товардык сервистик кооперативдерди өнүктүрүү деген долбоор иштеп, бул жерде бизге айыл чарба кооперативдеринин моделин түзүп берип, азыркы биз иштеп аткан 2004-жылкы мыйзамдын жаңы долбоорун, ой, жаңы редакциясы иштелип чыгып, кабыл алынганда, биз ошол мыйзамдын алкагында иштеп келатабыз. Эми биз бүгүнкү күнгө кайрылсак, айтпай кетүүгө болбойт, Кыргызстанда мындан башка дагы эки түрлүү кооператив бар. Бул эки түрлүү кооператив тең биздин советтик доорго татыктуу да. Өзү кооперативдердин көп түрү бар. Анан ошонун бизге белгилүү болгон түрү, бириси бул жана мен айтып өткөн керек жарак же болбосо потребительдердин, керектөөчүлөрдүн кооперативи деген. Жана мен айтып өткөн кооперациянын калдыгы бар, бул магазиндер, анан алардын өзүнүн ассоциациясы бар. Бул эски коомго таандык, социалисттик коомго таандык да. Анан дагы эмгек кооперативи деп коебуз, эмгекчилердин кооперативи бар. Бул профсоюз, силер билесиңер, Дом профсоюз деп, бул Чүй проспектисинде турат. Бул дагы, бул эмгекчилердин кооперативи болуп эсептелинет. Ошо эмгекчилердин укуктарын колдоп, аларга социалдык жактан жардам бере турган кооперативдин бир түрү да. Булар некоммерческий кооператив деп аталат. Керектөөчүлөрдүн кооперативи дагы, эмгекчилердин кооперативи дагы, булар коммерциялык эмес кооперативдер, алар пайда табууну көздөбөйт. Ал эми финансылык кооперативдер, айыл чарба кооперативдери коммерческий кооперативдер. Алар бир нерсени, ну, прибыль алыш керек, анан прибыльди анын мүчөлөрү бөлүп алат да, мындай жалпак тил менен айтканда. Ал эми азыр бүгүнкү коомдо чоң бир бум болуп аткан кооперативдерге өтсөк, бул турак жай кооперативдери болуп атат. Анан турак жай кооперативдери дагы коммерциялык эмес кооперативдерге кирет. Ал жерде дагы мындай коммерческий маржаны же прибыльди көздөбөйт, себеби элдер өзүнө гана үй алыш керек, ошо менен бүтөт да. Анан мыйзамга өтсөк, мыйзамда турак жай кооперативдери боюнча айтылып атат. Эгерде мындай мен элге түшүнүктүү болуш үчүн мисал менен айтайын. Эгерде 100 киши биригип, жер сатып алып, мындай бир үйлүү болобуз десе, аларда бир расчет, бюджет болот да. Ошол боюнча мына жер мынча экен, фундамент мынча, стенасы мынча, крыша жапкан, баардык кеткен чыгым, мисалы, миллион доллар десе, 100 киши ошол миллион долларды бөлүп төлөп коюш керек. Ошон үчүн прибыль жок да. Ошо менен бул кооператив үйдү, курулуш кооперативи курду. Кургандан кийин алар эксплуатационный кооператив деп коет да, тейлөө кооперативине өтүшөт дагы. Андан кийин ичинде, мисалы, суу менен камсыз кылуу, там ремонттору бар, электричество дегендей, ошол үйдү тейлей турган кооперативге өтөт дагы, ал үйдү тейлөө кооперативи андан ары уланта берет. Айта кетчү нерсе, 100 киши менен бул кооператив жабылды. Бул боюнча мыйзамда аныктама бар. Ал эми азыркы актуалдуу жүрүп аткан кооперативдер, булар баягы башка мамлекеттердин тажрыйбасына таянсак, булардын аты турак жай сактык касса кооперативи деп аталат. Булар деген келген адамдардан дайыма акчаларды топтоп, алдыңкы адамдарга үй алып берип же үй куруп берип же үй сатып берип, ушундай ишмердүүлүктү кылышат. Бирок бул мындай учурда бул финансы кооперативдерине өтө окшош. Ошон үчүн сөзсүз жана элдин акчаларын алып аткан үчүн жана финансовый надзор болуш керек. Көзөмөл сөзсүз болуш керек мамлекет тарабынан. Даже биздин өнүккөн мамлекеттерде, мына ушу Германия атасы деп айтабыз кооперативдерин, ошол мамлекетте дагы, биз честный деп билген калкта дагы муну катуу көзөмөлгө алып турушкан. Керек болсо, ошо көзөмөлдөгөн орган федеральный бир орган болгон, надзор кыла турган. Ошол жетекчилери абийирсиз бир жолдорго барса, алмаштырып, жумуштан алып кое турган укуктарга ээ болгон да. Бүгүнкү күндө мына ушундай ишмердүүлүктү дейлик, ушундай иш чараны бизде Улуттук банк жасап келет, алардын тажрыйбасы бар. Бүгүнкү күндө сөзсүз түрдө бул турак жай кооперативдерин алар финансылык көзөмөлгө алыш керек да. Нормативная база дейбиз, экономикалык, нормативдик, ченемдик базаларды коюш керек, ансыз болбойт. Ошон үчүн жана көзөмөл жок үчүн азыркы чоң мындай эмелер чыгып атат, туура эмес жагдайлар жаралып атат да. Анан кайра законго кайтып келе турган болсок, булар жөнүндө закондо аныктама жазылган эмес. Булардын ишмердүүлүктөрү кандай болот, кантип мүчөлөрү менен мамиле түзөт, аягы кандай болот, башы кандай кылат, баардык тарап, мисалы, айталык, биринчи эле кооперативдин функциясы кандай болот, ким башкарат, ким контролдойт деген маселелер, анын отчеттору канчалык деңгээлде прозрачный болот, ошонун баары жазылган эмес. Негизинен кооперативдердин баары дүйнө жүзүндө жети принципке баш ийет. Ал жерде биринчи вопрос бул самофинансирование, то есть булар акчасын алып келип, өзүлөрүн өзү каржылап атат, туура. Анан демократический принцип барбы, жокпу? Ошол жетекчилерин ким шайлап атат? Өзүнүн мүчөлөрү шайлаш керек. Бул боюнча дагы белгисиз бизге. Самоконтроль деген бар, самоконтроль дагы белгисиз бизге. Отчеттуулук, анан ачык айкындуулук деген бар. Булардын отчеттору ачык айкын болуш керек. Алардын баарын бүгүн биз көрбөй турабыз. Мисалы, соцсеттен биз жакшы таанышпыз алардын жакшы иш кылып атканын, жакшы рекламасы менен же болбосо тескерисинче туура эмес болуп аткан жагы менен биз соцсеттен таанышпыз. Бирок мындай мамлекет тарабынан көзөмөл жок да. Ошон үчүн мен жакында, бир топ болуп калды, бир ай болуп кетти, мен Жогорку Кеңешке өзүмдүн кайрылуумду жасаганмын, коңгуроону какканмын дегендей да. Буга мамлекет реакция кылыш керек болчу. Көзөмөлгө алгыла деп, э? Баардык жагынан. Себеби мыйзам жок. Мисалы, Улуттук банк көзөмөлгө алсын дейлик. Булардын ишмердүүлүктөрүн жөнгө салган мыйзам жок болсо, аларга өтө кыйын болот. Алар болгону жана экономикалык ченемдик актыларын гана иштеп чыгышат дагы, ошол боюнча контроль кылат. Андан сырткары бул жерде мен айткан жанакы кооперативдик принциптердин көзөмөлгө алыш керек. Себеби дүйнө жүзүндөгү практикада бүт бойдон кооперативдер баардык түрү жанакы мен айткан жети принципке баш ийип турат. Биз анан ошол жети принципти киргизишет ишмердүүлүгүнө, анан контролдойт союз кооперативдери өздөрүнүн. Бизде мындай нерсе тааныш да эмес, жок. Мисалы, биз өткөндө ошондой сунушту айтсак, мындай чекесинен приступ болуп жыгылып калды мамлекеттик кызматкерлер, шылдыңдаганга чейин барды десек болот. Анан бул мындай дегеним да, ошону айтаардан мурда азыр деген Google деген бар, мирге үйүңөн отуруп алып бүт таанышсаң болот, ошолорду окуп чыгыш керек да. Сөзсүз түрдө, мисалы, көп өлкөлөрдө, көп эмес, бүт баардык өлкөлөрдө өзүлөрүнүн союз кооперативдери, аларды аудиттен өткөрөт. Аудит эки багытта болот: бирөө финансовый аудит жана международный стандарт бухгалтерского учета деген бар да бизде. Ошол бухгалтердик эсепти алып атканда өзүнүн стандарты туура аткарылып атабы, ошону текшерет. А экинчи жагы болсо кооперативдик принциптерге аудит кылат. Ал кайсылар? Жанакы демократический принцип аткарылып атабы, биринин укугун бири тебелеген жокпу, жетекчилер мүчөлөрүнүн укугун тебелеген жокпу жана общий собраниянын астында, элдин астында подотчетный болуп атабы, жокпу, өзүм билемдикке салган жокпу. Айрыкча биздин мамлекетте самоконтроль жүрүп атабы, то есть мүчөлөр тарабынан контролдуулук барбы, жокпу, жетекчи тарабынан отчеттуулук барбы, жокпу. Отчеттуулук туура болуш үчүн сөзсүз ревизионный комиссия текшериш керек. Мына ушундай нерселердин баарын жети принциптин ичинде окуу деген бар, обучение членов кооператива деген бар. Мисалы, мына кээ бир өлкөлөрдө биринчи эле мүчө болуп кирем дегенде окуу өткөрүшөт: кооперативди кантип башкарат, ким эмне келип атасың, бүт укуктары, милдеттери менен тааныштырышат. Ошон үчүн алар киргенде өзүнүн кооперативдерин контролдой алышат, өзүлөрүнүн милдеттерин так аткара алышат да. Андан кийин уже союз тарабынан ошол көзөмөл турат да. Мындай приступ болбош керек да. Бул биз ошо туура бир жакшы, туруктуу, жакшы организацияны түзүшүбүз керек мамлекетте. Эгер мен азыр жакшы жагын айта турган болсом, бул абдан жакшы демилге, бул эл тарабынан чыккан сонун демилге. Эртерээк колго алып. Мыйзамын иштеп берип, надзорун коюп, муну өркүндөтүш керек да. Мындай самотек деп коебуз да, таштап койбош керек болчубуз да. Биз абдан кечигип жатабыз. Поэтому мен эч качан бул турак жай, азыркы түзүлгөн кооперативдердин ишмердүүлүгүн бүт баары жаман деп айта албайм. Себеби мен чекесинен сөзгө келгендер менен сүйлөшүп атам, изилдеп атам. Ичинде жакшылары да бар, ичинде жашырганы да бар, баардыгы бирдей эмес, беш кол тең эмес. Азыр дагы мамлекет колго алып, комиссия түзүп, рабочая комиссия түзүп, мыйзамын иштетип аткан кезде эле, ошол кезде комиссия түшүп, булардын баарын бүт бир сыйра мындай анализден, аудиттен өткөрүп, жакшысын колдоп, жаманын жаап дегендей иштеш керек. Ал эми ошо жаман деген кооперативдерде калып калган элди ойлош керекпиз биринчи. Аларды кантип чечебиз? То есть буларды жөнгө салыш керек да, азыркы кырдаалды, кооптуу кырдаалды. Жаман, жакшы деп атпайсызбы? Анан муну кантип айырмалайбыз, мисалы, жаман кооператив? Өтө оңой. Мисалы, биз үчүн, биздин организация үчүн өтө эле оңой. Жанакындай келип эле, эң жөнөкөй да, мүчөлөр кантип кирип атат, документтеринде кандай протоколдор бар, кантип чечимдерди кабыл алып атат. Өтө, мен азыр кайрылам, расход боюнча чечимдер, абдан чоң расходторду кылып атат. Ал чечимди кылаардан мурда мүчө бекитиш керек алардын бюджетин. Сенин офисиң мынча сом болот, зарплатаң мынча сом болот, быйылкы чыгарган чыгашаң ушул рамкадан чыкпайсың деген чечимди ким кабыл алды? Конечно, жетекчилик сунуштап келет, общий собрание карап, элдер карап туруп, мунуң көп, мунуң аз деп бекитип берет. Ошол бекиткен Ар бир мүчөсү, ар бир мүчөсү бир добушка ээ. Бир добушка ээ. Ар бири, мисалы, мына 100 мүчөсү болсо, 100дөн эми баары катыша албайт, мына 60-70 мүчөсү келип катышып, ошол бюджетти бекитип бериш керек. Ошонун негизинде гана жетекчи иштеш керек да. Ошол нерсени мен көрбөй жатам эч кимден. Биринчи биз ошону текшеребиз. Текшере турган биздин атайын механизм деп коебуз же болбосо разработка болгон документтерибиз бар да. Параллельно эле ушул кезде биз, ушул кезде эмес, биз союз курулгандан бери эле биз чет мамлекетти көрүп, билип, алар менен окуп келебиз. Тем более ушул кезде биз 18-жылдан баштап дүйнөдөгү кооперативдердин эл аралык альянсы деген уюм бар да, биз ошол жерде мүчөлүктө турабыз. Ошолор аркылуу көп билимдерди алабыз, өзүбүздүн специалисттерибизди даярдайбыз, алар аркылуу сыртка чыгып, тажрыйбаларды алмашып келебиз. Айтайын дегеним, эмнеге алар аркылуу дегеним, баягы чыгымдарын ошолор төлөшөт да. Анан биз муну айтып, коңгуроо кагып, ушундай кылалы десек, мисалы, шылдыңга кабылып атабыз да. Тизме боюнча дагы айтып кетсеңиз. Негизи кооперативдин мүчөсү болгондон кийин тизме ачык айкын көрүнүп туруш керек да. Бул жерде Ар бир мүчөсү көрүп туруш керек. Бул жерде, мисалы, бүгүн бул кооператив үй алам деп банкка акча түштүбү, ошол күнү бул жерде тизме, очередь туруш керек да, кезекте туруш керек, кезек аркылуу берилиш керек. Эгер кезектен бирөө албай калса, анын өзүнүн протоколу болот да: эмне үчүн албай калды, качан алат, эмнеге, анткени кийинкиге коюлуп калат да. Ошол сыяктуу бул норма сөзсүз аткарылыш керек. Бул элдерге түшүндүрүшкөн эмес менимчечи. Элдерге айтыш керек болчу: мына прогноз мындай. Анан акча келип түшкөндө, мисалы, ачык айкындуулук жок болуп атат да. Мына бүгүн кассага, бүгүн дебейлик, акыркы жумада, мисалы, мынча акча келип түштү, значит, алар көрүп туруш керек. Азыр онлайн деген бар, цифровизация деген бар. Аха, могу келип түшкөн акча буларга жетет экен, мага аз калды деп ачык айкын көрүп туруш керек. Эгер очередь жетпей, акча жетпей атса, ызы чуу кылбаш керек. Ошо мен айтып аткан жана мүчөлөрдү окутуу менен кабыл алыш керек. Алар сөзсүз кооперативдин жети принцибин билиш керек деп айтып атпаймынбы. Мы, знаете, дүйнө жүзүндө баягы герман элин атасы дейбиз да эмелердин, кооперативдердин. Ал жерде деле чоң кризистерден өтүшкөн Европа эли делечи. Ошол кезде, ошондой кризисте ушуну түзүшкөн. Түзгөндө деле баягы шаар өнүгөт эмес биринчи, айылдан агып келишет, жашайлы десе, квартиралар кымбат, условиялары начар. Ошондо эл биригип туруп, өздөрүнө үйлөр салып алган, общежитие сыяктантып да, мисалы, ошентип башталган. А эгерде алардын тарыхын карасак, Райфайзен деген, анан Шульце Дельч деген эки адам, бири производстводон, бири финансы кооперативинен, кийин парламентке караганда, азыркыдай жаш, 20 жашында чуркап келбейт, караганда парламентине келип, 30-40 жыл иштеген кооперативге мыйзам жазып чыгып атат. А 30-40 жыл жети принцип иштеп атат. Эми ал кезде жети болбосо керек, андан азчы, көп болушу да мүмкүн, бирок бүгүнкү күндө 10дон бекитилген принцип жетөө. Анын бириси жанагы окутуу сөзсүз, экинчиси коомго кам көрүү. Мындай башка гумандуу жагын айтсам, өзүлөрүнө тиешелүү самофинансирование, самоуправление, самоконтроль, демократический принцип деген ушул эле. Анан мыйзамды жазганда ошонун негизинде жазылып атат. Биринин укугун бири тебелей албайт. Биринин акчасын бири жей албайт. Мына төртөөбүз, мисалы, кооператив түзсөк, почему мен диктовать этип, мен зарплата алып, силерге айтпай жыргап жашай беришим керек? Үчөөңүн укугуң жок болуш керек ал жерге катышканга. Же болбосо финансы киргизгенде айрыкча бизде сельхоз кооперативдерде ошондой активдүү мүчөлөр гана финансы самофинансирование кылат, а активдүү эместери күтүп турат да, а мага бер деп коюп күтүп турат да. Бул да туура эмес да. Ким канчалык көп акча салса, өзүнчө бул моральный бир укуктарга ээ боло баштайт, доминация, доминировать этип баштайт да. Ошон үчүн теңдеп турат мыйзамдагы ушундай да. Бул өтө эле жөнөкөй. Мына төртөөбүз бири бирибиздин укугубузду тебелебейбиз, ортодогу чогулган акчаны бирибиз да жебейбиз. Ушул эле принцип жөнөкөй, ошонун негизинде закон жазылып атат. Демек, бул турак жай кооперативи каржылык эмес кооперативге кирет экен, э? Жок, каржылык эмес. Турак жай сактык сактык кооперативи, бул коммерциялык эмес кооператив. Элдер ал жерге кантип прибыль, производство жок, кантип прибыль болот? Бир нерсе өндүрүп сатсаң, анан прибыль болот да. Өндүрүп сатып аткан кооперативдер, булар коммерциялык кооперативдер. Ал эми бул жерде өндүрүш жок, бул жер өзүлөрүнүн муктаждыктарын чечкени келди. Биргелешип, биринчи сага үй алып беребиз, анан буга чогулган акчадан, анан буга, анан мага депчи. Ошол очередти, мисалы, пока экөөң алгычакта экөөбүз чырдабашыбыз керек. Сиздер азыр ушул Кыргызстандагы кооперативдерди көзөмөлдөп, анализдеп атасыздар да өзүңүздөрчү? Биз сыртынан. Азыр бизде ушул жети принципке баш ийген дейбизби, э? Кооператив барбы Кыргызстанда? Айыл чарба айта аласыз. Айыл чарба кооператив. Турак жай кооператив. Турак жайлардын ичинен биз мындай, бизде азыр доступ жок алардын ичине кирип, баардыгын текшергенге. Дагы эле мыйзам мындай: биз бир кандайдыр бир ишкерликке барсак, мыйзамга кайрылабыз да, э. Мыйзамда, биздин мыйзамда азыр айтып атат 6-статьясында: союз кооператив аудит кыла алат. Бирок жана бизде аудиттер боюнча жөнүндө мыйзам бар, ошонун негизинде кыла алат деп турат да. Андай кылган учурда биз, мисалы, аудитордук фирма да түзө албайт экенбиз, компания да түзө албайт экенбиз. Биздин мыйзамга дал келиш үчүн биз өзүбүз финансовый аудит жүргүзө албайбыз. А жаңы түзөлү десек, ал жерде дагы калпыстыктар бар. Ошон үчүн аны дагы биз түзө албайбыз. А жөн эле мыйзамга тууралап, мындай бир мыйзамсыз жолдорго барып, чампалап, фиктивно алып коюп түзүүгө мен каршымын да. Ошон үчүн биз финансовый надзор жүргүзө албай турабыз азыр. Бул мыйзамдагы жетишпестиктер да. Ал эми кооперативдердин принциптерин аудит кылат, мисалы, башка мамлекеттер деп атпаймынбы, ошол эле өнүккөн мамлекеттер деп. Ал боюнча биздин мыйзамда жазылган эмес. Жазылбагандан кийин аны укканда чоң чоң кишилерибиз, закон жазуучу кишилерибиз жаман приступ болуп, жыгылып калып атат. Ошондой да болобу, ассоциация ошо текшерет деген эмне тамтык депчи. Анда кайрылыш керек, сурап көрөйүнчү, 200 жылдан бери кантип дүйнө жүзүндө кооперативдер өзүлөрү бир самоконтроль деп атса, кантип контролдоп келет экен дегендерди окуш керек да. Ошондой болуп атат. Анан негизи эле ушул бул кооперативдерде финансылык пирамиданын белгилери барбы? Кээ бир кооперативдерде бар окшойт да, биз алар менен жолугуша алган жокпуз. Скрытый бир түрлөрү бар болгон чыгар да. Мен уга элекмин, жолуктура элекмин, бирок кандай десем, мындай точно ошого дал келгенди уга элекмин да. А биз Шектенүүлөр болуп жатат. Ушундай белгилери бар деп эсептейбиз. Белги болот. Мисалы, сен артыңан 10 киши алып кел дегенде белги болот. Бул финансылык пирамида болуп атат да, э? Эгерде сен азыр мүчө болуп кирип атасың, сенин артыңан 10 киши алып кел, ошондо сен үй аласың, анан аны да 10 киши алып кел деген агитация жүрсө, бул туура эмес жол болуп калат. Жана биз айтпадыкпы, кирип аткан мүчөлөр уставды окуп, баарын сурап, окуудан өтүп кирип, анан могу контролдолук болуш керек да, канча акча түшүп атканын, менин очередим качан келет деп. Мен 10 адам алып келиш керек эмес, менин максатым жана уставдын негизинде, мыйзамдын негизинде иштеш керек деп. Мисалы, ошол кооперативге мен мүчө болуп баратам да, мен тизмеге туруп атам, бирок мага ошол мүчө болуп договор түзөрдөн мурда, мисалы, мен 50 пайызын төлөсөм, 3 айда үй беребиз деп гарантия берип атат да, 30 процентин төлөсөм, 8 айда үй беребиз деп. Бул ошибка, бул ошибка, бул туура эмес бул. Ушул нерсени айтсак болобу жана финансылык пирамида? Жок, муну мындай өздөрү жетекчилер кооперативдин мыйзамы менен жакшы таанышкан эмес, маани маңызы менен жакшы таанышкан эмес. Өзүлөрү өзүлөрүнүн риск деп коебуз да, ошол жерин өздөрү контролдош керек, управлять этиш керек да. Антип убада кылуу бул ката. Анткени адам деген 3 ай дедиби, 3 айдан кийин коопсузданып баштайт да, эмне үчүн ала албай атам, коркуп баштайт да. Даже ал кооператив жакшы болсо деле, кооптонуп баштайт. Андай эмес, жанакы келип аткан денежный поток, ошону карап туруп, ошого карата ачык айкын болуш керек дегеним ошол да. Адамдардын баары түшүнөт да: мына түшүп аткан акча мындай болуп атат, анан сиздин очередиңиз болжол менен мынчасында келет. Ошого бияк ачык айкын болуш керек. Ошол жери ачык айкын болбосо, биякта кооптонуулар күчөй берет. Сиздин могу Иксан кооперативи боюнча пикириңиз кандай? Иксан кооперативи боюнча жетекчилер менен сүйлөштүм. Жакшы жаман жактары бар, бирок мен глубже эчтекеси, баягы документациясын кирип таанышпагандан кийин мен эч нерсе айта албайм. Мисалы, жакшы жагы деп кайсы болот эми, жаман жактары? Жакшы жагы дегенде, мындай суроо болду да: ушул келген чоң поток элди кантип камсыздандырып бүтөсүңөр, канчалык көп киши чоң ачыла баштайт дарды десем, өзүнүн идеясын айтты да. Мен муну туура деп эсептейм, мына өзү да айтып атат окшойт эме ютубтарда. Туура деп эсептейсиз, бирок азыркы учурда, мисалы, 3400 адамга үй алып бериптир да артында, 1,5 жылда. Артында азыр кайра 6000ден ашык адам кезекте турат экен. Бирок учурда март айында эч бир адамга үй алып бере элек экен. Анан көпчүлүгү отказной, кайра акчабызды кайрып алабыз деп арыз жазып атыптыр да. Мунун себеби эмнеде болуп атат? Ушуну финансылык отчетторун, муну уже ичине кирип караш керек. Анткени бул келип аткан акчалардын потогуна байланыштуу да. Эгерде акчалардын потогу жетишпей калса, мындай бир cash flow деп коебуз да, бул айда канча келет, ошончо кишиге обещать этип туруш керек да. Значит, булардын финансовый деятельностин, финансылык ишмердүүлүгүн караш керек. Мен ишмердүүлүгүнө кирген жокмун, финансовый киргизбейт деле, киргенге укугум деле жок. Ошон үчүн мен айта албайм. Анан могу Кыргызстанда силердин эсебиңер боюнча канча кооператив бар? Турак жайбы? Турак жай кооператив. Минюсттан сурадык. Сураганда, бүгүнкү күнгө, өткөндө сураганда 158 деген регистрациядан өткөнү. Анан иштеп аткан, баягы соцсеттен эле таанышып атабыз, жаманын да, жакшысын да ушул жерден таанышып атабыз дегендей да, ошол. А негизи ушул биз кооператив боюнча мыйзам туура эмес деп экономисттер айтып атат да. Негизи бул кооперативди көзөмөлгө алганда, кооперативдер ачылат, Минюсттан эле лицензия алып атат, анан мындай өкмөт тарабынан көзөмөлгө алынбай эле депчи, өздөрү каалагандай иш алып барып атат деп. Бул канчалык деңгээлде туура? Негизи кооперативдер боюнча мыйзам 2004-жылы кабыл алынып атат да. Анан ал мыйзам менен таанышып көрсөк деле, мындай сиз жогоруда айткандай так жазылбаптыр да. Бул жерде мындай да, мына чоң көйгөйлүү маселе сельхоз кооперативдерде эми жилищный кооперативдерде анте албайт. Сельхоз кооперативде бала чакасын, кыз күйөөсүн жазып келип эле кооператив түзүп алат. Бул жана регистрация кыла турган өзүнчө закон бар да, закон о регистрации, то есть каттоодон жүргүзө турган, кайра каттоодон жүргүзө турган закон негизинде ошол жерге толуктоо киргизиш керек. Аялы менен күйөөсү биригип кооператив түзгөн болбойт. Эмне, бирөө башкарма, бирөө жетекчи, ревизор болобу? Минсельхоздо кээ бир кызматкерлер болот деп атат да. Демек, элдер түшүнбөсө, биз аны четко жазышыбыз керек да. Болбойт экенин логически ар бир адам түшүнөт. Ошон үчүн регистрациядан өтүп кете берет. Жанакы тиешелүү жети киши келсе мыйзамдагы, анысы ким? Баягы атасы, апасы, чоң энеси, чоң атасы, баласы, келини, анан дагы бир небересин кошуп коет же балдызын же энесин кошуп коет. Ушу менен жети киши да. Бул жерде производство да өзгөрбөйт, жерлер бириктирүүдө. Бир эле семья 1 гектар жерге ээлик кылса, ошол эле калып атат. Ал жерде товардын көлөмү да өзгөргөн жок, кооперативдин мындай бир өзүнүн маани маңызы жоголду, жок да. Бирок ошол регистрациядан өтүп атат, бирдемеси эле укугубуз жок деп айтышат да. Туура эмес, аны ошол мыйзамга киргизиш керек. И бул мыйзамга да тактап киргизсек болот, но тактап киргизүү өтө татаал болуп атат, түшүнбөгөн көп элдер бар да. Бул мисалы башка кооперативдер жөнүндө айтсак. Ал эми турак жай кооперативи боюнча айтсак, бир үй бүлө түзүп алса, бир үй бүлөнүн бюджети эмне, бир үй бүлө бири бирине үй алып береби? Аны закону жок деле, жилищный кооперативи жок деле жасаса болот. Жана айыл чарба кооперативинде деле бир үй бүлө жүргүзүп аткан чарбасынын өзүлөрү деле дыйкан чарба, ошонун негизинде эле жүргүзсө болот. Муктаждык жок ошол законго баш ийип, ошол кооператив түзүүнүн. Алар болгону баягы грант болобу, мамлекеттик жеңилдиктер, мына азыр бум болуп атат, жер алуу, аукционго катышпай, конкурска катышпай, ошол максатты көздөп алып атышат да. Мисалы, Россияда бир кезде муну калп кооперативдер деп, мамлекеттен жанагындай субсидияларды алган кезде түрмөгө отургузбогон, силер алдагансыңар мамлекетти, бул мошенничество деп. А бизде ошо азыр бизде нормальный деген көрүнүшкө ээ болуп атат да. Бул эми айыл чарба кооперативдери боюнча айтып атам. А турак жай кооперативинде бири бирибизге үй алып бериш үчүн бир нече семьялар чогулуп атат. Мына азыр силер айткан Ихсанда бир 10 000ге жакын киши чогулду. Конечно, бул мындай резко өсүп кеткенин, резко чоң рискиси да бар да. Бул мындай бир стабильно, медленно, мындай кандай болсо деле туруктуу өскөн жакшы да. Аны өйдө бат өстүрсө, ошончолук управление күчтүү болсо бир жөн ошондой. Бул жагдайдан кантип чыгыш керек? Бул жагдайдан мен түндө жатып алып да ойлондум да. Бул жерде мен баягы Жогорку Кеңешке жиберген катымда жазган: карапайым муктаж адамдар акыркы тыйындарын алып келип салып атат. Биз ошолорду сакташ үчүн батыраак мыйзамын, көзөмөлүн кылышыбыз керек. Ошол элдерди ойлоп атам. Элдер миң эл, миң эл миллиарддаган акчасын баарын бириккенде миллиарддан да ашып кетип атат. Эртең көчөгө чыгып ыйлаганда биз эмне кылабыз? Түштөн кийин баягы кылычың ташка чап болобуз да. Ошон үчүн азыр мындай бир тез түрдө кандайдыр бир чечим кабыл алып, эми мыйзам ал көптө чыгат да, чечим кабыл алып, бир токтом менен көзөмөлгө алыш керек да. Биз Мен айткан жана анализ, аудитти жүргүзүп, мындай: бул орточо, бул жакшы, бул жаман, бунуку таптакыр жаман. Жабыш керек ошол кооператив. Жабыш керек болгондо, анын жанакы акча каяка кетти, астында элдерди эмне кылабыз, мына ошол вопростун баарын чечиш керек. Мени больше, конечно, беспокоит ошо кооперативдерге келген мүчөлөр. Ал ошо мүчөлөр жакшы үмүт менен, ошолордун организациясы да, өздөрү, конечно, баягы управлять эте албай атат общий собрание менен. Жогоруда ушу сиз айтып кетпедиңизби, карапайым калк депчи. Чындыгында эле, мисалы, Эслайн, Ак үй KG деген кооперативдердин жетекчилери кармалды бир жума өтө элек да. Анан бул жерде карапайым калк эле кайра жабыр тартып атат. Ошто көбүнчө Эслайндан жабыркаган адамдар митингге чыгып атышат. Анан булардын акчасын, мисалы, камап койсо, булардын акчасын кантип берет кайра? Бул өтө оор вопрос. Мен айткан жана надзор болгондочу, ал надзор эме, экономикалык ченемдер дебедимби, ошондой нормативный база түзгөндө, ал жерде айтат: ушул түшкөн акчаңдын, эл салган акчанын баланча процентин сөзсүз бияка коесуң, ушундай учурда подушка боло турган. Ал жерде көп мындай творческий подход да, ал дагы экономический да. Ал жерде ошол экинде бүт эме кылат. Жана атайын бизде азыр түзүлгөн депозит боюнча дагы, страхование депозит боюнча дагы бизде атайын мекеме бар да, мына ошол жерге салышат. Мындай механизмдер бар мамлекетте. Просто азыр булардын ишмердүүлүгүн тезирээк көзөмөлгө алыш керек. А түштөн кийин бирдеме кылыш, уже аны башка адамдар чечиш керек, адамдар эмес, уже мамлекет чечиш керек негизичи. Эми сен алданып калыпсың, өзүң закон билбейт экенсиң, эмне кылайын деп, биз эчтеке кыла албайбыз деп айтабыз азыр, потому что андан башка мыйзамдын алкагында эчтеке жок болуп атат. Ага карабашыбыз керек да, биз ушул жерге творческий подход кылышыбыз керек, ал элдерди ойлошубуз керек. Анан тиги эми бизде мындай практика көп да: акчаны чогулткан киши, акчасы көп, любой маселени чечип кетет. Бул экинчи вопрос. Анан ушул жерде дагы бир суроо туулуп атат да. Мисалы, кооперативдин мүчөсү, мисалы, мен кооперативдин үй ала элек мүчөсү болсом, сиз үй алган мүчөсүсүз да, кооперативдин пайщик деп коюшабы Анан кандайдыр бир кооперативде ушундай маселе жаралса, баягы үй алган мүчөсү менен үй албагандар соттошот деген дагы маалыматтар болуп атат да. Бул канчалык деңгээлде туура? Мындай да, бул делечи биз жана башында эле айтпадымбы, бизге велосипед ойлонуп эчтекенин кереги жок. Бул баардык мамлекетте практикада болуп аткан иш чара да. Мындай көп жылдык тарыхы менен бул кооперативдер иштеп келет. Биз ошентип сен бешөөнүн акчасына сенин үйүң турат, соттошуп ал, сенин үйүңдү сатып буларга бер деген жерге келип атабыз да. Ошону келбеш үчүн. Жана айтпадымбы, бир жумушчу топ, аябай экономисттер, юристтер, акылдуулар отуруп, бир топ болуп туруп, мына ошону жөнгө салчу мезгил келди да. Мен ошо жанагы киши үйүн сатсын, анан бешөөнүн акчасы ошондо экен, ошону төлөсүн дегенге каршымын чынында. Бул жерде мамлекет управлять этиш керек, потому что биз мамлекеттин элдерибиз да, мамлекет бизден турат да. Мен ошондой подходду айтат элем да. Неме, азыр ушул чоң көйгөй сыяктуу турбайбы? Анан ушул убагында көзөмөлгө алынбаса, кесепеттер кандай болот? Кесепеттер мындан жаман болот, мындан жаман болот. Эми мына жанагы силер айткан бир кооперативде, Оштогу жапжаш бала, жапжаш, анан ал тажрыйбасы жок, арты эмне менен бүтөт жок. Балким, жакшы ой менен ачты, билбейм мен. Балким, мындай айтуудан алысмын, ушулар чогулуп туруп акчасын алып кетип калайын деп ачты деп айта албайбыз азыр, андай деле болушу мүмкүн. Бирок бир жакшы иш кылайын деп, бирок тажрыйбасы, билими жетпей калышы мүмкүн да. Акча жаман да азгырат. Ал жерде жана контроль болбогондон кийин, бир киши башкаргандан кийин, конечно, баардык нерсени күтүүгө болот да. Могу жогоруда айтып кетпедиңизби, жанагы Улуттук банк көзөмөлгө алыш керек депчи. Биз Улуттук банктан дагы пикирин билгенге аракет кылдык, бирок аларда эч бир кооператив учурда көзөмөлгө алынбайт экен да. Алынбайт. Алынбайт экен. Ошон үчүн айтып атпаймынбы, бийлик тараптан ушуга давно реакция кылыш керек болчу депчи. Анан эми биз Союз кооператив баягы бирден бир жалгыз организация болгон үчүн мынтип карап тура алган жокпуз. Бир жыл карадык, 2 жыл карадык, анан катыбызды жибердик. Мыйзамда булардын ишмердүүлүгүн жөнгө салган аныктамалар жок, атайын беренелер жок. Деги эле коммерциялык эмес кооперативдердин ишмердүүлүгүн жөнгө салган такма так жазылган мыйзам жок. Азыркы мыйзамга таянып булар иш кылып атат, бирок көп жерде бул мыйзам буларды жөнгө сала албайт. Мен баягы 20 жылдан ашык тажрыйбам бар специалист катары мындай ачык эле айта алам да, так эле айта алам, ушундай болуп атат. Не только некоммерческий жилищный кооперативдин мыйзамы жок, өзү коммерциялык эмес кооперативдин мыйзамы жок. Мына Гражданский кодекске да кайрылып, мынтип окуп чыгып атам. Анан кай жерге кандайды киргизсе болот деп, биз өзүбүзчө жумушчу топ түзүп, мунун мыйзамын түзүү боюнча иштеп атабыз азыр. Бирок мындай ачыкка чыгара элекпиз. Даярданып иштеп, иштеп дегенде кандай, чоң обсужденияларды кылып атабыз. Почему биз кооперативдер менен баарлашып атабыз, алардын ишмердүүлүктөрү биздин мындай да. Азыркы биздин турак жай кооперативдеринин ишмердүүлүгү Германия же Японияныкы менен бирме бир дал келбеш керек, мүмкүн эмес. Биз башка мамлекетте жашайбыз, биздин башка мыйзамдар бар, характер, менталитет деген бар да. Анан азыркы баягы бир турукташып, туруктуу өнүгүп аткан кооперативдердин ишмердүүлүгү менен таанышып атабыз, кантип туура мындай өнүгүүгө туруктуу алып кетип атат. Баардыгы менен баарлашып атабыз да, кандай мыйзам менен, кандай мыйзам түзсөк, ал туруктуу, жакшы, бир чоң жакшы структураны түзүп берет, биздин карапайым элдин социалдык турак жай проблемасын чече турган бир структура чыгыш керек, орган. Бул анык, бул так, бирок ошону туура курушубуз керек деп биз анын үстүндө эмгектенип жатабыз. Биздин юристтер бар жана биз айткан международный кооперативный альянстын жардамы менен биз аларга кооперативное право деп коет да, международное кооперативное право деген бар, биз ошону менен окутуп үйрөтүп келгенбиз. Антип үйрөтүп келбесек, Кыргызстанда кооперативдердин мыйзамын билген адамдар жок болсо, шылдыңдап атат да бизде. Алар бүт баарын эле жана акционерный общество, ОсОО катары карайт, башка эчтеке көрүшпөйт. Андай эмес да, мунун өтө чоң өзгөчөлүктөрү бар. Эгерде акционерный обществону чоң байлар түзсө, колунда барлар түзсө, акчалуулар же ОсООну деле ошондой кылса, а карапайым эл эмне кылат? Бир өзгөчөлүгүн айтып коеюн: коммерциялык маржа жок кооперативде. Мисалы, айталык, строительный компанияларда үйдү куруп сатып атпайбы бизге 800-900 миң доллардан да, анын себестоимости 550 доллар, мисалы, может, 350 доллар. А бул жерде жилищный кооператив түзгөндө жана 800дөн алып аткан үйдү балким 450дөн алып коет квадрат метрин. Коммерческий маржа жок үчүн булар кооператив түзүп, өздөрүнө өздөрү үй куруп алат. Мунун өзгөчөлүгү, артыкчылыгы ушул жерде. Ошол эле айыл чарба кооперативдерин алсак, мисалы, селитраны алганда шаарга келип оптом, анан колдон колго өтүп, посредниктен посредникке айлыгы барганда өтө кымбат болуп атат. Анан ал кооператив болсо, айылдыгы сельхоз кооператив, чоң объемдуу мүчөлөрүнөн топтоп туруп эле бир вагонду ошол заводдун өзүнө заказ кылып койсо болот. Анда коммерческий маржа жок болот да, буларга арзан келет, болгон расходторду гана покрывать этет. Ошондуктан артыкчылыгы бар, өзгөчөлүгү бар, анын өзгөчө закону бар, өзгөчө принципи бар. Муну юристтин баары билбейт. Биз даярдап аткан эле төрт юрист билет, беш юрист билет.